Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн жалпы биздин мекендештер. Айтылуу ноокат жергесинен жалпыңыздарга салам айтамын. Бүгүн буюрса, адаттагыдай мен сиздерге апта күнүндөгү валюта курс бааларын тааныштырайын. Аптанын бүгүн ишемби күнү, мынакей 11 январь 2025 жыл, сааттын жебеси 14:56. Туугандар, бүгүн негизи банктар түштөн кийин дагы иштейт ишемби күнү. Себеп дегенде, өткөн жаңы жылга карата дем алган күндөрдү бүгүн буюрса ошол күнгө туурлап кечке иштеп атат. Мынакей коммерциялык Кыргызстан банктан баштайын. Сатып алуу: доллар 87 сом 10 тыйын, евро 89.30, рубль болсо 0.87 тыйын. Байчу банкта болсо рубль 0.85 тыйын экен, доллар 87.10, евро 88.80 тыйын. Евро түшүптүр. 85ке көтөрүлгөн, туугандар, рубль. Жакшы жаңылык. Ушуга бир мындай лайкты басып койсоңуздар, буюрса, мен сиздерге ушундай күнүмдүк дагы курстарды тартып турамын. Дос Кредо банк, анан валютчиктер обменкалар кандай коет, азыр бир неметейилчи, көрөйлүчү. Дос Кредо банкта дагы рубль 0.85 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын, доллар дагы 10 тыйын көтөрүлүптүр. Акча алмаштыруучу жерде дагы рубль 0.845 тыйын, доллар 87 сом экен. Мынакей бүгүнкү ноокат шаарындагы валюта курс баалары мына ушундай болду. Лайктан басыңыз.